Саламатсыздарбы, мен атым Гүлзат Өмірзақова, 33 жаштамын. Учурда Фаберлик компаниясында ачык статустағы күмүш директормын. Мен Фаберликке кантып келип калдым, ушул тууралуу сиздер менен бөлүшүп кетким келип турат, жана өзүмдүн ийгилигим тууралуу айтып кетким келип турат. Мен буга чейин өзүм кесибим боюнча тележурналистмин, теле жаатында эмгектенип, көптөгөн түз эфирлерди алып чыгып, жана көптөгөн автордук программаларды алып чыгып, редактор, продюсер катары өзүмдүн кызматымды өтүп келгенмин. Андан кийин мен декреттик көргүүгө чыгып калдым. Азыркы учурда менин 4 балам бар, 3 кыз, 1 эркек. Мына ушул 3-чү кызымды төрөр алдында декреттик көргүүгө чыктым. Бул 2015 жылы эле сентябрь айында. 2015 жылы сентябрь айында кызымды төрөдүм. Андан кийин дагы 3 жылдан кийин 2018 жылы мен баламды төрөдүм. 4-чү эркегибизди төрөдүм. Эркек бала биздин үй бүлөгө келди. Мына ушул учурда мен декретимдин артынан декрет болуп өтө булугуп, үйгө батпай, мына ушундай өзүмдү өзүм издеп калган мезгил болуп калган жана өзүмдү билдим. Баягы учурдан мен артка кетип баратам, менде деградация болуп аткандыгын сезгенде менде изденүү пайда болду. Дал ушул мен изденип жаткан учурда 2018 жылдын ноябрь айында мага өзүмдүн бир тууган абысыным Гүлназик Мамытова ушул Фаберлик компаниясына келип иштебейсиңби деген сунушун айтып калды. Мен макул болдум дагы, дароо эле продукциясына алып көрдүм. Продукциясына алып көргөндө мага продукциясы жакты, эмнеси менен жакты, сапаты жакшы экен жана баасынын арзандыгы менин чөнтөгүмө туура келди. Ага чейин мен башка компаниянын продукцияларын алып көрчүмүн, ага салыштырганда 2 эсе 3 эсе арзан болуп чыкты. Андан кийин мага бизнес жаатын түшүндүрүп баштады, бирок бизнесине көп кызыккан жокмун. Мен продукциясын алып эле азырынча көрүп турайын деп ойлонуп жүрдүм. Ошондон кийин 1-2 айдан кийин мага интенсив сабагын сунуштап калды. Мына ушул интенсив сабакка катыштым. Самара Кеңешованын интенсив сабагына катышкандан кийин менде өзгөчө чоң өзгөрүү болду деп айтсам болот. Менин чоң-чоң максаттарым пайда болду. Жашоого болгон көз карашым өзгөрдү. Менин жашоо образым өзгөрдү. Мага аябай чоң пайда алып келген сабак болду. Чоң-чоң билимдерди мен башка эч жерден укпаган, мен башка эч жерден албаган билимдерди алдым. Ошон үчүн дагы мен азыр Самара Кеңешовага чоң рахматымды, ыраазычылыгымды дагы айтып кетсем болот. Мына ушул интенсив мени Фаберликте кармап калды деп айтсам болот. Андан кийин мен команда түзүп баштадым. Эң биринчи өзүмдүн тааныштарымдан баштадым. Тааныштарыма айттым, өзүмдүн туугандарыма айттым. Ошентип туугандарым, тааныштарымдан улам мага тааныш эмес адамдар келип калды. Учурда 1,5 миңдей менин командамда консультанттар бар жана ошондой эле 2 директор бар. Кудайга миң мертебе шүгүр, коллектив аябай ынтымактуу, аябай сонун коллектив. Барган сайын бизде өсүүлөр аябай сонун болуп атат жана бул жерде ар ким өзүнө жаккан, өзүнүн колунан келген жумушун аткарып кете берет. Мындайча айтканда Фаберликте чек жок деп айтсам болот. Ар ким өзү жасай алган жумушту жасай берсе болот да. Мени өзүмдү мисалы кесиптик өзүмдүн кесибиме дагы тиешелүү жумуштарым бар. Мени Фаберликте иштөө толук түрдө канааттандырат жана Фаберликте иштөө менен сиз азыркы заман талабына жараша өнүгүү аласыз. Көптөгөн китептерди окуйбуз, көптөгөн семинарларга барабыз, көптөгөн тренингтерди онлайн окуйбуз, көптөгөн вебинарларга катышабыз. Бул жерде изденүү бар, жашоого болгон умтулуу бар экендиги мени кубандырат жана ошондой эле барган сайын биздин убакыт өтө баалуу экендигин сездим. Ар бир убактыбызды текке кетирбей баалуу жана пайдалуу өткөргөнгө аракет кылабыз. Менин командама, мени наставниктериме терең ыраазычылыгымды билдирем жана мен ушул компанияга келишиме жана менин жумушумдун өсүш өркүндөшүнө жана ийгилигиме чоң салымын кошкон өзүмдүн жолдошума, үй бүлөмө, бир туугандарыма баарына ыраазычылыгымды билдирем. Фаберликти мен сүйдүм. Фаберлик менин толук түрдө өзүмдүн бизнесим болду. Менин жан дүйнөмө туура келген бизнес болду деп айтсам болот. Кудай буюрса чоң-чоң пландар алдыда. Бул ушул жака келип, ушул компанияга келгенден кийин менде чоң пландар пайда болду жана кудай буюрса эң алгачкы саякатка дагы чыкканды турабыз. Күз айында Турцияга барып эс алып келебиз жана жакында эле мен компаниянын 100 000 премиясынын дагы ээси болдум. Ошондон сырткары беспроводной пылесостун да ээси болдум. Бул жерде мен үчүн чоң-чоң мүмкүнчүлүктөр ачылды. Мен буга чейин мындай нерселерди көргөн эмесмин, мындай нерсе мага эч ким берген эмес жана ошондой эле азыркы учурдагы менин кирешем ар бир 21 күн сайын 30 000-40 000 айлыкты түздү. Андан сырткары биздин офис ачытканга да үлгүрдүк, офисте дагы өзүнүн доходу бар. Мына ушул менен бизде өтө сонун ийгиликтер болуп жатат. Баарыңыздар иштеңиздер, ишениңиздер, баарыңыздардын колуңуздардан келет.